1А класс текшерүүнүн жыйынтыктары кандай жүргүзүлөт? Ар бир ата эне жылдызчасын санап, WhatsApp аркылуу жөнөтүп жатат. Ким мыкты болгондугу аягында аныкталат жана биздин балдар сабакка кандай даярданып жаткандыгы жөнүндө сүрөттөрдү жиберип турушат. Бул Теңирберди, сабакка даярданып жаткан учуру. Амина сабак окуп жатат. Смайылдын сабакка даярданып жаткан учуру. Бул Санжар, сабакка даярданып жатат. Али дагы жоопкерчилик менен сабак аткарып турат. Бул Жуман. Жуман дагы мыкты бала болду.